Жергиликтүү элдин кубанычын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев бөлүштү. Жаңылануу менен өзгөрүүнүн башаты болгон Нооруз карт тарыхы бар кыргыз элине береке, ынтымак, өсүп өнүгүү алып келсин деген тилектер айтылды. Албетте өнүккөн Кыргызстанды түптөө үчүн баарыбыз жапа тырмак киришип, алда койгон максаттарды, иш пландарды жүзгө ашыралы. Шаар тургундары менен конокторуна театрлаштырылган концерттик программа көрсөтүлдү. Мекенди элди жерди сүйүүгө чакырган ырлар жаңырды. Нооруз табиятынан дыйканчылык майрамы. Иш чаранын алкагында азык-түлүк, жашылча жемиштен тартып, тамак аш түрлөрү коюлду. Майрамдык салтанатка Орусиянын шаарларынан келген расмий коноктор да күбө болду. Наша делегация впервые находится в городе Ош, и мы очень признательны. Ош шаарына алгачкы ирет келишибиз. Майрамга туш болдук. Бизге айрыкча улуттук кийимдер абдан жакты. Ал эми Ош шаары менен биз ар кайсы багытта кызматташуу ниети менен келип отурабыз. Алдыда маанилүү келишимдерге кол коюулар күтүлүүдө. Нооруз менен бирге уже бизге бир корозо дагы кирип келди. Бүгүнкү ушу арапа майрамы менен баардык шаар тургундарын куттуктайм. Элдик майрам бүйүр кызыткан ат оюндарысыз көркүнө чыкпайт. Оюн сүйүүчүлөр үчүн байге фонду 600 миң сомдук президенттин Оштогу өкүлүнүн кубагы болуп өттү. Ата бабаларыбыздан калган ушул ат оюндарды, ошондой эле салбур, ушуларга биз азыр жакшы көңүл буруп ушуларды улуттук оюндарды колго алып аткан мезгилибиз. Бүгүн ушул Нооруз майрамы майрамдалып жатат баарыбыз жердечи. Чоң тартып бышты. Ноокаттын Кулатов айыл аймагындагы майрамдык иш-чара Кансулуу апанын колунан жасалган өзгөчө көлөмдөгү нансыз өтпөйт. Түркүн азыктарынын кошулмаларында жасалган нандын автору да өзү. 73 жаштагы карыя ар бири 3-4 килограммдык нанды өзү жаап ышырат. Бардык кураган жандын барга ушу нан керек экен, ошондуктан нандан эч ким да ажыратпасын, нан жеп жүрө берейли. Жакшылык күндөрдү көрүп жаштары ушундай жырган заманда жыргап жашай берсин. Биз 207-чи мындай нандар жаап, бал чакабызды, небере чебирелерди багып жүрө берели. Нан болсо, албетте ыр да болот. Кансулуу апа жетектеген Апшырат айымдары тобу майрамдын, ырдын гана эмес, айылдын да көркүн чыгарат. Миргүл Бокошова, Ак Жолай Башев, Ала Тоо 24, Ош облусу.